1-2 февральда Алматы шаарында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун жумушчу сапары болот. Сапардын алкагында министрлер кабинетинин башчысы Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин жыйынына жана Digital Алматы 2024 Industry XL аралык санарип форумуна катышат. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин жыйынынын жүрүшүндө ЕАЭПке катышуучу тараптардын өкмөт башчылары соода-экономикалык кызматташуунун ошондой эле техникалык жөнгө салуу, биримдиктин интеграцияланган маалымат тутуму жана башка актуалдуу маселелердин кеңири чөйрөсүн карашат. Акылбек Жапаров ЕАЭП өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары менен бирге жыл сайын өтүүчү Digital Алматы санарий форумунун пленардык жыйынына катышат. Форумга белгилүү эл аралык жана коомдук ишмерлер, ири IT компаниялардын жетекчилери жана бизнес өкүлдөрү катышары күтүлүүдө. Мындан тышкары сапардын алкагында делегация башчыларынын, анын ичине Кыргызстандын Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин жана Казакстандын премьер-министри Алихан Смаилов ортосунда бир катар эки тараптуу жолугушуулар өткөрүлөт.